Сагынычтуу салам кат атеке бай. Сагыныпмын сизди мен бала болуп. Жаныңызда жүргөндө байкабапмын. Эт жүрөгүмө сиз. Билесизби? Билесизби, биз экөөбүз баягыда жумуш кылып чарчасам сүйлөгөнсүз. Куран окуп бер, балам, деген үчүн илим жолун ушинтип сүйлөгөнсүз. Көп учурда жумуштан бошобойсуз. Көрүү үчүн көкүрөк толгончумун. Эрте таңда намазда көрөмүн деп баамдатка атайын ойгончумун. Чогуу намаз кылганды сагыныпмын. Чоңойгондо бир күнү молдо болом. Ата болсом, албетте, эң акылдуу ата сиздей таптаза жолдо болом. Апам кандай, оорубай, эсен сообу? Абдан аны сагындым сизден өтүп. Санаа тартып, ким билет, алыстарда сагынгандыр бизди да бизден өтүп. Апакемди батасын алып дайым алыстарда мейли көп жүрөйүн. Эртең эле койнуна кучак жайып, эки бетим энеме өптүрөйүн. Ага чейин апамды абайлаңыз. Ата, сизден суранам, кубантыңыз. Бактыбызга бар болуп жетелешип, бейиштеде жашоону улантыңыз. Жалган дүйнө, арман дүйнө ичиндемин. Жанжыр катар көзүм жок бүгүн менин. Мени баккан энемди эстеп элем. Татаал турмуш уунду көп ичирбегин. Эсим танып энемди көргөнүмдө эки көзү жок экен көрө турган. Апам да жок, ал мени таштап кеткен. Эркелеп эки бетимен өбө турган. Кучагына кучактап энем мени эки бетиме эркелеп сылачу эле. Көз алдымда кулап түшүп кайра жолу ого куй деп күлүмсүрап улачу эле. Мен таппаган нерсени таап келсе, мен өзүмдөн ошончо уялчумун. Эки көзүмдү жумуп алып басып көрүп, 2 метр араң басып тура алчумун. Эки көзү көрбөгөн бир эненин кучагында кубанган баламын мен. Жаратканга жалбарып жакшылыкты чоң энеме суранган баламын мен. Эртең эле буюрса Куран жаттап, энекеме эркелеп барамын мен. Мына ошондо эне дейм колун кармап. Карасаңыз, Куран жаттап келдим. Сизге көз болуп кызмат кылам. Кашыңызга канамым аттап келдим. Менин көзүм сиздин көз болот эми. Мен кубанам колдонуп баштасаңыз. Анан эң сонун болот чыгар, мени менен Куранды жаттасаңыз. Мен апамдын жалгыз гана баласымын. Көзүнүн агы менен карасымын. Башкалардай мен дагы бул жашоонун толук болуп калганын каалоочумун. Бирок биздин жашообуз андай эмес. Жалгыз апам баарына түтүп келет. Таштап кеткен атамдын аркасынан турмуштун азаптарын жутуп келет. Батыры жок, канча жумуш аркалады. Балам деп баарынан чарчабады. Баш көтөрүп мен үчүн көп иш кылат. Бирок турмуш көп деле талкалады. Апакебай, суранам, ыйлабаңыз. Анчалык көп өзүңүз кыйнабаңыз. Араб тилин үйрөнүп, Куран жаттап, ажыларга алып барат бир балаңыз. Бирок менин кебим бар аталарга. Бүт баарыңар уккула, жар салайын. Макул десең, мээрим бер, мен да келип, кучак жайып, кубанып каршы алайын. Атам бар деп мактанып айта албаймын. Ал анткени апамды таштап кеткен. Бир эле жетим болуп калганыма жүрөгүмдө көп күйүп какшап кеткен. Эркек болуп эзилип аялдарга кээ аталар анчалык сүйлөнбөсөк. Балдарыңды тирүү эле жетим кылбай, баштан эле баш тартып үйлөнбөсөк. Айбан деле баласын таштаган жок. Айбанчалык кээ бириң болбойсуңар. Өз балаңды тирүү эле жетим кылып, өзүңөрдүн напсиңерди ойлойсуңар. Мейли, тагдыр жазган ушул экен. Мен тирүү эле жетимин атасы жок. Атама да өчөшпөйм, ал анткени адамдардын жашоодо катасы жок. Анткени мен апакемди ардактаймын. Аалам толо ата деп алмашпаймын. Бир өзүмдү чоңойткон энекемдин бир тал чачын бирөөгө карматпаймын. Ит ичпеген аракты адам ичип, бизге окшогон балдарды кыйнап жатат. Мас адамдын айынан мээрим жазат. Мага окшогон көп балдар ыйлап жатат. Мен аракты жек көрөм, жиним келет. Мээрим берип айткыла, кимим келет? Атам өлдү, азыр биз жетим калып, кайда атам деп жаныма иним келет. Арак ичкен атамдын жытын билбей, арак гана туптанчы келгенинде, арак арам сатылбай калса эмне, Ала Тоонун бүтүндөй жерлеринде. Арак ошол атамды алып кетти, апамды да санаага салып кетти. Эки бирдей иним бар эзилиш, эт жүрөгү кайгыда калып кетти. Башкалардын аталары арак ичпей бала менен баратканда, ыйлап алам. Ичпесене, менин атам тирүү болуп деп сүйлөнүп, өзүмдү кыйнап алам. Мен жетиммин, бирок буга арак себеп. Менин жашоом эми такыр башка мына. Ар кимиңден жалгыз гана суранычым: арак деген арамды сатпагыла, арак деген арамды таштагыла. Карап турсам, капаланып ыйлатсыңар, мени дагы кошуп алып ыйлатыңар. Көзү жалгыз эмесмин, силер дагы мен сыяктуу жаныңарды кыйнапсыңар. Ата деген менин да тойгонсуңар, мен сыяктуу бир тилекти ойлонсуңар. Менин кыздар атаң айта берип, менин да арманымды ойготуңар. Мен атамды көргөндүм, бирок эстей албайм. Ал кезде мен 3 жашар бөбөк элем. Ал жумуштан келгенде эркелетип, таптың басып, атама жөлөк кийгем. Апам айтат, атаңар башкача эле, жан дүйнөсү туптуюк, таптаза эле. Атам менен мамени жакшы кылган, билген эмес, бир сөз жакпас эле. Мен деги анан билесиңби кандай экен? Мен силердей бир да атамды эстей албайм. Бар болгону чогуу түшкөн сүрөт эмес, басымга тебелеп эстей албайм. Сендеги арман балким ал арман эмес, мендеги арман чын, бирок жалган эмес. Бала кезден жетиммин, башым сылап, атам мага оюнчук алган эмес. Мен атамдын желкесине минген жокмун, мен атамдын кандайлыгын билген жокмун. Мен атамдын колун кармап бир да жолу чоң мечиттин эшигинен кирген жокмун. Бакаралап атам менен баскан жокмун, кучакташып тыташып жаткан жокмун. Барын таптым, бирок достор чын эле жалгыз гана атамды тапкан жокмун. Башка балдар атасы мактанышса, атасы жок мен жерден себейт элем. Анан үйгө келем дагы сүрөт эмес, китеп алып чолоктоп ыйлайт элем. Куран жаттап атакеме арнап элем, Кудай сөзүн түшүнүп аңдап келем. Кары болуп жанатта атакеме алтын тажын кийгизип тандап берем. Машалла.